Алла Таалам баарыбызга бейиштиктердин сыпатын берсин, пайгамбарлардын, сахабалардын сыпаттарынан насип кылсын. Мен кичинекей кезимден бери жоош жана коркок эркек болуп калыпмын. Ошого байланыштуу кээ бир досторум мени жумшап, мага эле кыйын боло беришет. Макулчу, өтүп кетээр деп коюп жардам берсем, досум, досум дешип, убагы келгенде бул жоош деп коюшуп, мага жардам бербей коюшат. Өзүмдү коргоп, аларга жообун бергенге духум жетпейт. Эмне кылсам болот? 15 жаштамын, беш маал намаз окуймун, альхамдулилля. Машаалла, сизде беш убакыт намазыңыз бар экен, кудайга шүгүр. Жоош, ыймандуу адамдардын сыпаты бар экен. Албетте, коркоктуктан паана тилеш керек, коркоктуктан паана тилеш керек. Бирок пайгамбарыбыз бир хадисте айтканда, мусулман коркок болушу мүмкүн деген, сараң болушу деле мүмкүн деген, бирок жалганчы болушу мүмкүн эмес дейт мусулманчы. Кийин баардыгы эмес да эми, мындай мусулмандын баардыгы баатыр эмес экен да, анча мынча коркок болуп калышы мүмкүн. Баардыгы берешен эмес экен, анча мынча сараңдар чыгып калышы мүмкүн. Бирок жалганчы болушу мүмкүн эмес дейт. Мусулман жалганчы болушу мүмкүн эмес экен да. 1000 мусулман 1000 тең чынчыл, бирөөсү да жалганчы болушу мүмкүн эмес экен да. Карачы, биз каяктабыз эми, иншалла. А бирок мына досторуң андай кылган жакшы эмес. Бирок сиз биринчиден спорт менен заниматься этиңиз, кичине бир эр жүрөктүк, мужественный качество, бул бир эркектик сапаттар келет спортто. Спортко барыңыз. 15 жаш, машалла, роса күн тренировка кыла турган учур. Барып, спортко барып, кичине, альхамдулилля, балдар менен түртүшүп, томолонуп, кармашып, жыгылышып, эчтеке болбойт. Перчатка кийип, бир жериңен көз чыгып кетпейт, коркпой эле кой. Кичине аз маз эме болду спорттан эми, өчөшпөй, душмандашпай, кичине кармашып, мушташып дегендей, кичине жүрөк пайда болот. Жаш балдардын баарынан эме кылып, спортко беришибиз керек. Мусулманга керек бул сыпат, кандай болгон чакта да мусулманга керек. Күчтүү мусулман, пайгамбарыбыз айткан: "Ал муминул кауи хайрун ва ахаб илаллах минал мумини заиф". Күчтүү мусулман жакшыраак жана сүйкүмдүүрөөк Аллага алсызга караганда. Бирок экөөнүндө тең жакшы, жакшылык бар. Алсызында деле, күчтүүсүндө деле Алла Таалага жакшылыгы бар, бирок күчтүүсү жакшыраак. Бул жерде только дененин эле күчү эске алынбайт, бул жерде негизги руханий күчтү айтат и плюс дененин күчү дагы. Ошон үчүн сизге айтарым, иншалла, дуа да кыла бериңиз, спортко бара бериңиз.